Мына ушул жерде кочкорбу бул? Бир туугандык кочкор бар экен. Тишичи? Эки тиш. Эки тиш экен мына. Куйрук разрез тери барбы? Мынакей, разрез тери бар экен. Эки тиш. Канча сурап атасыз? 95 000. 95 000 сом. Мына бою канча чыгат, бою? 93. 93 дейт. Линия бар да, э? Фокустун балдары. Фокустун балдары дейт. Фокус. Номер калтырасызбы? Айтыңыз. 7. 0507. 261. 261. 468. 468. Мына. Кочкор. Мына костяк тарын көрсөтүп коеюн мынакей. Мындай ылдый эмес, ийилген эмес. Канча тиш дедиңиз? Эки тиш, эки. Эки тиш экен. Чалып байланышып алам дегендер болсо, көрүңүздөр. Мындай кочкор. Туугандар, ассалому алейкум, Дони KG каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 7 март 2026 жыл. Чүй облусу. Алейкум ассалам. Сокулук мал базары. Анда эмесе кеттик, достор, мына кочкорду көрүңүздөр. Горбонос, мощный экен. Мондай кочкор. Кимдики болду экен? Кочкор канча экен? Кочкор кымбаттан. 3000 доллар. Канча тиш? Төрт тиш. Төрт тиш. Линия кайсы? А? Блондин экен. Линия блондин. 3000 доллар экен мына. Караңыздар. Мынакей. Горбонос. Номер калтырабызбы? 0509. 059. 44 78 26. 44 78 26 дейт. Анда эмесе кеттик. Могу койлор канчадан? Козулар ар кандай, 50дөн баш. Сиздикиби? 50 миңден башталат экен. Азыркы номерге чалсаңыздар болот. Козулуу койлор да бар окшойт да? Ушунун балдарыбы? Башканыкы экен, э? Мына чалып сүйлөшө бересиздер. Байкенин номерин алып бердик. Мындай койлор бар экен. Козулары менен номерин калтырдык. Эгерде алам дегендер болсо. Канчага алдыңыз койду? 30ка козусу менен экен, э? Мына кызыл эмес, ак кой алып. Буйрусун. Достор, мына навес тин астына кирдик. Акырын көрсөтүп береличи. Бул жакта кандай эле койлор бар экен? Мына кочкорлор, могу кочкорду караңыздар. Могу кочкорлор кимдики? Ээси жок. Сиздики эмеспи? Бою канча? Мынакей, ээси жок экен азыр. Могу кочкорлор канчадан? 80. Кечээ өткөнкүлөрбү? Бөлөктөр экен мына 80 миңден дейт. Могуларчы, могу союшка? 25 миңден сурап атат байке мына. Союш издегендер болсо, көрүңүздөр. Номер айтасызбы? 501. 501. 56. 56. 09. 09. 28. 28 дейт. Канчадан козуларың? 100дөн. 100дөн. Кайсы линия? 80. 80 дейт. Ургаачылар экен. 100 миңден дейт бир тууганыбыз. Могу кочкор кимдики, кочкор? Билбейсиз, э? Ээси жок окшойт. Козулар канчадан, козулар? Бааларын айтып коюңуз. 60. 60 миңден суралып атат. Ургаачыларбы? Ургаачылар. 60 миңден дейт. Мына туугандар, мына ургаачы козулар тизип атат. Канчадан булар? Ассаламу алейкум. Кандай? Канчадан? Алты баш бар. Алты баш бар, круг, дүңүнө. 100дөн сурап атат. 100 миңден. О, мына кулактарын караңыздар. Кулактар 20. 20? Мына булар козулар, э? Козулар. Тиш буз элекпи? Буз элек. Буз элек экен. Мына көрүңүздөр. Алты баш экен. Мына тизилип тургандарбы? Номер калтырып кой. 778. 0778. 11. 11. 54. 54. 97. 97. Мына байке онлайн көрсөтүп атат го. Мына ушулар экен, э? Чалыңыздар анда эмесе. Мына экөө. Кайсы? Булбу? Бул экөө да бар экен. Булар канчадан? Булар жети экөө. Экөө 3,5 миңденби? 3500 доллардан. Кайсы линиядан булар? Блондин. Блондин дейт. Козуларбы? Козулар. Кимде ким кой кылам десе, көрүңүздөр. 3000, 3,5 миң, э? 3,5 миң доллардан экен экөө. Азыркы номерге кайрылса болот, э? Азыркы 20 кулак. 19 20 дейт кулактары мынакей. Булары 100 миңден алты баш болду. Анан мына экөө бар экен. Бул жакта соода болуп атабы? Канчадан экен? 35 миңден. Койбу? Кочкорлорбу? 1 жаш боло элек 35тен. Болуп калды мына. Мына кочкорлор 35тен. Канчага чейин соода кылып атасыздар? Көрүп атасызбы сиз? Берип атат. 30дан берип атасың, э? 35тен мына эткеле эсептеп атканда Эткеле? 31 баладан чыгып атат. Этке ошондой болуп калат да эми, э? 30дан болбойбу? Канчадан болот? 35тен болот. 35тен болот экен мына. Эткеле эсептеп. Этке эсептеп атат. Макул. Соодаңарды берсин. Ассаламу алейкум. Канчадан бул койлор? 60 миңден. Тиштери кандай, байке, тиштери? 4 2 6 тиштер экен да мынакей. Караңыз да. Номер калтырасызбы? Онлайн. Жок, мындай сатасыз. Мына байкемде мондай дробилкалар бар экен, жадылар бар экен, аштоолор бар экен, баняга шыпыргылар бар экен, мына 200 сомдон. Бул канчадан болуп атат жады? 40,5. Кана мунун эмеси, кыркычы? Өзүнчө болобу, э? Съемный да. Съемный ба, съемный 4,5 миң, мындай курап алат экен. Могу болттор менен мына. А могу чөпкө канча эле? 13. 13 000 сом. Чөптүн өзүнө тартат, э? Мынакей. 20. О, 220 эмечи? Автомат да. Автомат датчиктери бар экен, э, медный. Буларыңыз канчадан? 220. Я. 22. 22 000 сом. Универсал экен мынакей. Номер кана? Номер. А, мына ичинде экен. Номери мынакей. 0773 46 26 36. Аштоолордун баасын айтып коюңуз. Аштоолор 4,5. 4,5. Чоңчу? Бирдей. Ал деле бирдей экен. Заказ бере берсе болот. Болот. Мына номерлер. Кайрылыңыздар, алам дегендер болсо. Доставка уюштурасыз, э? Уюштурабыз. Чаң чыкпайт. Чаң чыкпайт. Болду. Капталынан чыгып кетти. Тооктордуку кана? А, мынакей, тооктордуку да бар экен. Мынакей, туугандар, көрүңүздөрчү. 2,5 миң экен, э? 2,5 миң, 3 метр. 3 метр узундугу. Мынакей, көрүңүздөр. Чалып байланышып байке менен. Могучу, могу кормушкалар. 500 сом. 500 сом экен. Кытайдыкы окшойт, э? А, болду. Чала берсеңиздер болот. Мынакей, бир туугандар, ушул жерде койлор бар экен. Булар тиштери кандай? А, сиздикиби? Ассаламу алейкум, байке. Кандайсыз? Койлор канчадан? Тиштери кандай? Бирөөнүкү алты тиш. Алты тиш, Эки тиш. Эки тиш, Экөөнүкү төрт тиш. Экөөнүкү төрт тиш. Жакшы эле койлор экен. Боозбу? Бооз. Канчадан болуп атат? 85тен. 85 миң сомдон суралып атат мына. Төрт козу болсо 45тен. 45 миңден козулар дагы бар. Төрт козу, ичинде. Номер калтырып коесузбу онлайнга? Алам дегендер болуп калса айтыңыз. 702. 0702. 428. 428. 890. 890. Чалып көрүңүздөр мына байкеге. Андан кийин бул корону көрөлү. Байке, ассаламу алейкум. Кандайсыз? Булар козулуу койлорбу? Эки козулуу кой бар. Эки козулуу кой бар. Тиштери кандай? Козулуу койлор алты тиштер. Алты тиштер козулуу койлор, э? Бааларычы, баалары? Баалары кругка 55 миңден сурап атат. Дүңүнө 55 миң сомдон сурап атасыз. Канча баш бар? Так, сегиз баш. Сегиз баш, тогуз баш дейт мынакей. Номер калтырып коюңуз, номер. 779. 0779. 60 60 36. 60 60 36. Бияк сүмөлөк. Макул. Чалып байке менен байланышыңыздар. Могучу, байко? Булар беркиси 150. Мынабу? 150 дейт. Мына бооз экен, э? Боз, жакын. Жакын бооз. Тишичи? Тиши алты тиш. Алты тиш. Могучу, могу? Ал сегиз тиш. Ал неме? 80 000 сом. 80 миң. Койбу? Кой. Мына кой экен. Караңыз. Канча сеники? 30 дейт. Болушу. Койбу? Сойгонго, а? Кой. Эки тиш 30 дейт. Жакшы. Кана? Достор, шытыр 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 акчалар саналып атат. Соода болгон окшойт да. Мына козулуу койлор кимдики экен, байке? Кандай? Сиздики? Канчадан булар? Бул башка Дони Кейджи деген канал. Айта бериңиз. 45тен круг. 45тен кругка козулар менен, э? Ургач үчөө. Ургачы экен, үчөө тең 45 миңден экен байкебизде. Онлайн сатасызбы? Жок. Жок, э? Соода болдубу? Берип атса да. Канчадан? Сыр болбосо айтың. 41ден берди. 41 миңден берилиптир мына. Тиштери кандай эле? Эки тиш, төрт тиш. Эки тиш, төрт тиш экен, э? Рахмат. Мына союштар бар экен, семиз, семиз. 16 миңден 25 миңге чейин бар экен. Сойгонго көрүңүздөр. Баалары 16 миңден 25 миңге чейин. Мына эчкилер да бар экен го. Эчкилерди көрүп сурап коелу эми. Эчкилер канчадан, байке? Баалары? 11ден башталат. 11ден башталат. Улактарчы? 8ден. 8, 7. Могу үч кол сатылабы? Сатылат. Канча? 4, 5. 20дан экен. 20 миңден экен. Сокулук мал базары. Бүгүнкү ишемби. Эртең дагы жекшемби иштейт. Мынакей чөп базарды көрдүңүздөрбү? Чөп базарды деп коем, чөптү. Чөптөр дагы эми түшө баштайт баалар. Караңыздар. Ортого келип тыгылып калыптыр да.